Всем привет, друзья! Я Кенжетаев Акылбек. Вот сегодня приехал в гости в Сокулук и вот познакомился с бабушкой. Атыңыз ким? Ажаргүл. Ажаркуль апа менен. И очень классный результат. Она коротко сейчас нам поделится о своем результате. Ажаркуль апа, айтыңызчы, кандай жыйынтык көрдүңүз и канча ай уже ичип атасыз и кантип ичип атасыз? Кандай диагноз менен баштадыңыз? Ну, мен диагноз менен баштадым, онкология болчумун. Биринчи баштаганда ошо 14 капсула алып, сразу баштап, сегизге бөлүп баштап ичип баштадым. Анан кийин алтыга бөлдүм, төрткө бөлдүм, бешке бөлдүм. Азыр бир эми экиге бөлүп ичип атам. Результатым жакшы. Баягы күнү анализ берип келдим. Баардык онкологический эме жок деп мага эсептеп коюшту да, коркпой эле койсоңуз болот деп. Сонун, классно. У нас продукт вообще замечательный. И Бул продуктун ичкенде өзүңдү мындай чарчаганың кетип калат экен, мындай переживанияң да болбой калат экен. Канчадасыз, апа? Мен 71демин азыр. 71де. Үйдө эми домохозяйство менен заниматься этип калдым. Мурун вялый этип жата берчүмүн да, үйдө оокаттын баарын жасап жүрөм. Классно. Всем бабушкам, всем Всем детям бабушкам рекомендую. Рекомендуем. Пить LF8 пить. В первую очередь у нас получают энергию, и то, что у многих пожилых людей как раз таки энергии, нехватка энергии, и от продукта Elevate мы получаем заряд энергии такой, и появляется стимул в жизни. Трава, да? Ооба. Классно. Всем рекомендуем Elevate и Accelerate от компании Bepik.